Туугандар, ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын катталуучулары, мал чарба көрөрмандары, саламатсыздарбы? Ушул экранда турган эркек музоосу менен ушул уй сатылат. Жалпы саны бир баш, туугандар. Музоосу өтө мыкты, бурый швиц, мынакей, көрүп турасыздар, чоңоюп калыптыр. Ушундай уйларды издеген бир туугандар бар беле? Анда көрүңүздөр, номерлерин коебуз, чалып байланышып, баасы дагы жөндүү, доставкаларын ойлонбой чалсаңыздар болот, доставкаларын кылып берет. Бул уйду барып көрүп алам дегендер үчүн Чүй облусу, Москва району, Беловодский Петровкада, достор, мынакей, эркек музоосу менен. Анда ээси маалымат берет, угуңуздар. Кимде ким алса, буйруп насип кылсын демекчибиз. Видеого лайк басып, каналга катталганды унутпаңыз. Ассалому алейкум, жамаат. Ушул Ала Тоо уюбуз сатылат. Данный момент 12 литрден нары сүтү бар. Мына бычогу. Бурый швец. Таза бурый швец издегендерге. Бычогу 3 айлык. Мынакей, машалла, көз тийбесин. 3 ай 15 күндүк болду бычогу. Машалла, көз тийбесин. Кое берсеңиз, мал өзү экинчи тугут. Жаңы тууганда 20 литрге чейин сүт берген, мынакей. Алла көз тийбесин. Таза бычок. Таза бурый швец, куюлган, искусственный. Баасын өтө жөндүү коюп берем. Баасы 160 миң сом. Региондорго доставкалар бар. Шашылыңыздар. Күз деле өзүнүн акчасын кайтарып берет бул, иншалла. Бычок эле. Окей.